Бисмиллахи рахмани рахим. Ассалому алейкум, урматтуу достор, урматтуу жылкы сүйүүчү чабандес балбандар. Биз бүгүнкү чыгарылышта Аравандын Төө Моюн айылдык аймагындагы Сырт деген айылдабыз. Сыртка алдыңыздардағы келишкен таңга көктүн маалыматын, ушу Султанбайдын атын тартып көрсөтүүгө келдик. Эгерде ат жакса, атты жеринен көрүп, минип көрүп, соодалашып, баалашсаңыздар болот экен. Айтымына караганда, улагы дагы таамай, анан атты көргөн билгендер баары тааныйт деп турат. Азыр аттын ээси Султандан бир маалыматты сурайын. Жакса, соодалашабыз, иншалла. Султан, ассаламу алейкум. Ассаламу алейкум. Ден соолук, Келең. иштериң жакшыбы? Жакшы, рахмат. Тынчсыңбы? Аллага шүгүр, өзүңүз? Машалла, Аллага шүгүр. Султан, Төмөн келип калдык эми. Силерде кар жок экен, а, негизи, а? Ооба, бизде ушундай. Кар силерге Кар жок азыр. эрте кеч жаайт дагы, эрте кетет го. Ооба. Төмөн, Султан, кандай аттын маалыматын беребиз эми? Бул аттын биринчи эле кайманатын айтчы, негизи өзүң айтып калдың кадр артында дагы, улакка чабылган ишеничтүү ат деп. Ооба, улагы ишеничтүү, кайманаты миллион, ака. А, кайманаты миллион деп чабылат. Ооба. Кайсы палбандар чапкан негизи? Атактуу Муну палбандар. өзүбүз эле чабабыз. А, өзүңөр эле мынау Төө моюндагы улактарда, Аравандагы улактарда чабасыңар. Жашы канчасы болуп калды? Жашы жазга 5 толук. Жашы жазга 5. Ооба. Жаш экен да бул, а? Жаш али, ооба. Жаш экен да. Быйыл эми Машалла. жакшы чабылып атат быйыл. Быйыл эми жакшы чабылып атат. Ооба. Сууту келген, даяр экен жаныбар, а? Даяр, ооба. А, мынакей, раса бир дыйкандан, саяпкерден ат алып бир маза кылыш керек да. Бир кое берчи, палбан, мына ушундай кое берчи. А, шойдачы. Ана караңыздар. Ана. Жаныбардын палбаны сал келишпей атат, Султан, кандай дейсиң? Ооба. Бул ат минген эмеспи дейм, муну сизде бул. Ошондой. А? Ошондой. Коркуп атабы же, а? Коркуп. Дагы бир кое берчи, палбан, мына жогору карап. Болду, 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 болду. Такты, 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 такты. Эми жер тарылкылдат дейин десек, Төө моюнда өзү жердин баары силерде. Э, палбан, мындай бир кое берип койчу. Жогорураак. А, Айдап. Жогорураак. Мына кыйгач салып айдай бер. Ана караңыздар. Аттын чуркашы тез экен, а? Чуркаштары тез. Болду эми, кайт дечи. Кайт эми. Раза кетти амачы. Кетиши жакшы. А, миллион деп ат өзүң койгон экенсиң да? Ооба. Канча болду сенде турганына? Мага көп болгон жок. А. Бир эле келди. Кой бер дагы бир. Өзү ушул жердин аты, ишеничтүү, көрүп билип жүргөн ат. Төө моюндун аты. Ооба. А, сууту келгендиги үчүн мына узун узун чабап көрсөтөлү сиздерге. Машалла, машалла. Табаракалла. Мынакей. Атты бир көрүңүздөр. Раса маза алып чаптам, а? Узун узун. Этият болду, болду. Жакшы, жакшы. Миллион. Бою канча чыгат? Бою 1.70. Бою 1.70. Ооба. Чоң ат экен негизи өзү, а? Чоң ат өзү. Чоң ат экен. Өзү эми жеңил. Оозулары элпек. А, токтоштору. Ооба. Анан Бирөөлөр эми- кандай айыбы бар? Айыбын эле айтпайлыбы? Эми аттын айыбы деле жок. Айыбы жок, а? Жок. Быйыл эми көбүрөөк чабылып атат. Кичине эти арыгыраак. Эти арыгыраак, а? Ооба. Атты улакка текшерип көрсө болот, а? Болот, ооба. Кирип чыгыш. Мындай бир жылоо кылып калкып койчу. Ордунда. А. А. Болду, болду, палбан, болду, болду, болду. Миллион. Миллиондун эми сиздерге баасын айталы. Султан өзү дыйканчылыкты дыйканчылык кылып айтып берем. Канча дейсиң эми? Эл сурай турган баа коюп бер, канча дейсиң? Эми качырбай эле жакын кылып айтсак эке, 4500. 4500 доллар. Кем болот дагы, а? Кем болот, ооба. Соодалашабызбы? Соодалашабыз. Соодалашып, достор, баалашабыз. Айтылган баасынан кем болот, 4500 доллар кем бар мына. Султанбай, соодаңа береке. Рахмат, аке. Атты соодалашыңыздар, достор, баалашыңыздар.